Амандык тилеп баштайын, амансызбы, Нур агам? Мен кадимки кыргыз жигити, кайрылып сизди сураган. Сиз падыша, мен акын, өмүрдүн жолун улаган. Көпчүлүк шагын сындырбай, көңүлдүн жолун улаган. Сиз казаксыз, мен кыргыз, таттуусун көрүп, турмуштун ачуусуна чыдаган. Жер жарылсаң, акындын жүрөгү кошо жарылат. Анан мен кандай кыла алам? Эл басы, сизге ырдайын, кулак салыңыз, суранам. Ардактуу агам Назарбаев Нурсултан, казактын улуу жеринде сизден башка ким султан? Алыска кетип атыңыз, сизден Ала Тоодой кубат бар. Ааламда падышалардын аксакалы болдуңуз, сизден акылдан бүткөн булак бар. Атүгүл сизден кеңеш алышат Медведев, Путин браттар. Сиздин көлөкөңүздөн айлансын тиги Макрон менен Трамптар. Булардын айткан себебим, сиз сүйгөн эки улуттун бирөөсү кыргыз дегеним, бирөөсү Муктар аталса, бирөөсү Чыңгыз дегеним, титиресе казагым, тирөөчү кыргыз дегеним. Казактын чөлү керемет, кыргыздын көлү керемет. Токтогул менен Жамбылдай толкуган эгиз эл элек. Эки эле зым бөлбөсө, эки элдин эч ким бөлө элек. Кылаарыбыз да опокшош, кыялыбыз да опокшош, кыргыз менен казактай кылымда улут келе элек. Ээрчишип баскан калпакчан эки элдин эч ким көрө элек. Осундай жакын болгон соң, бизге чек ара коюп эмне керек? Байыртан акын менен элчиге өлүм болбойт, билесиз. Акындардын айтканы төгүн болбойт, билесиз. Мен ишенем, Нур ага, кыргыздарды сүйөсүз. Кыргыздар күйсө күйөсүз, кыргыздар күлсө күлөсүз. Биздин президент кичине таттуураак сүйлөп коюптур, таарынгансып жүрөсүз. Бирок Казакстандын жеринде ырыскы тапкан кыргыздын эч бирөөсү күнөөсүз. Хадистерде да айтылат, кербендин жолу тосулбайт, муну менден да жакшы билесиз. Казак, кыргыз бир тууган, кайгырбасын башыбыз. Урпакка кара так калбай, урматтуу болсун атыбыз. Каалаганыбыз ынтымак, карыбыз дагы жашыбыз. Калың эл турат кыйналып, айкөлдүк кылып, Нур ага, чек араңыздын ачыңыз. Өзөндө суубуз бир эле, өзгөчө катуу кетпеңиз, өзөккө ууну сеппеңиз. Ач калса багып алышкан, айрыкча кыргыз даанышман, өткөн тарыхтын эстеңиз. Менин тилегим ошондой: өркүндөп өссүн өлкөңүз, өркүндөп өссүн өлкөбүз. Кемеңгер сизге жарашпайт, кек сактап элди бөлсөңүз. Казактын барго наркында, кыргыздын барго салтында, иниси койсоң эркелеп, агасы коет кечирип, кучагын жайып келсе деп. Жумурткадан кир издеп алыстай берсек акырын, андан айтыла турган нерсе көп. Эч качан кыргыз, казак кыйышпас, доордун арман муңундай, домбуранын эки кылындай, бир дененин күчүндөй, бир эненин сүтүндөй, бир тамырдын канындай, бир камчынын сабындай, бир адамдын жанындай. Андыктан эки элдин чечип көйгөйүн, ыраазы кылып салыңыз Рамазан айындай. Казак, кыргыз улуу журт, кырылган сайын күчөгөн, түгөнгөн сайын түтөгөн. Жараткан төккөн мээримин, тарыхта падышаларга жаракаларды бүтөгөн. Чек араны да буюрса тез арада, Нур агам, чечесиз го деп ишенем.